Браницкий, ювелир Браницкий. Бул дагы Браницкийдики? Ооба, эже, таза салып. Тазасы. Ошондо примерно канчалык кылат баалар? 20 миңден өйдө кетет, эже. Мына чынжырлар, чынжырчалар 20 миңден өйдө болот экен. Алтын сөйкөлөр каяктыкы? Бүт Россиялар, эже, баары. Кострома бар. Кострома. Союздар бар. Канчадан болуп атат? Комплектилер 20 Сөйкөлөр. миңден өйдө кетет, эже. 25 миңден, то есть. Сережкалар отдельно айтылса. Сережкалар 16, отдельно. 17 миңден өйдө кетет. 16, 17 миңден канчага чейин? 100 миңге чейин, эже. Кайсылар 100 миң, кыздар? 100 миң астында. А бул 33 миң. Бул Мадонна 33 миң экен. Дагы көрсөтсөңөр, азыркы заманбап. А ушулар канча, булар? 57 миң. 57 миң экен. Модель Дорика дейт азыркы. Элүү канча миң дедиң? 57 миң. 57 миңдикте модель Дорика. Дагы азыр Дорика деп айтылат, 33 миң комплект. 33 миң Дорика комплект. Сережкасы отдельный 18-20 миң болуп калат. Мына ушул комплекттерчи, мынау биринчи ряд. Биринчи ряд бүт эле ошо 60-70тин тегереги, эже. Мына одноглазкалар дагы. Ооба, эже. Мономах канча? 58 миң. 58 миң дейт мономах. Булардын баардыгы акыркы модельдер дейт сатуучу кыз. Мынау 3 грамм канча, 3,78. Ушуну көрсөтүп коесуңарбы, канчадан экен? Мобул? Э. Комплект 37 миң, эже. 37 миң. Кострома, э? Жок, жөн эле таза Россия. Мына шакектер канча болуп атат? Шакектер 15 миңден өйдө кетет, эже, бүт Россиялар. 15 миңден өйдө экен. 15 миңден канчага чейин? 15 миңден 40-50 миңге чейин, эже. 10 сом. Канча ушул? 27 миң, эже. Бул дагы 27 миң. Жанындагычы? Калач. Калач. 20 миң. 20 миң. Буларчы? Бул табыс, эже, 33 миң. Бул комплект 31 миң. Сөйкөлөрүн отдельно эсептеп беребиз. 1,5 миңден берем, эже. Комплектпи? Ооба. 1,5 миң дейт. Мынабу келдикеники 3000 болот, могул индийский натуральный таш тоже 3000 болот. 3000. Анан мына ошо мына. Келдикеники канча? 3000 болот. Мынандай, бул 1,5 миң. Мыналар дагы 1,5 миң болот. Мына 1,5 миң болот, мыналар 1,5 миң болот, мыналар 1,5 миң болот. Мына красный тоже 1,5 миң болот. Мына зеленыйлар 1,5 миң болот. Мынау келдикеники 3000 болот. Дагы бирөөсү кайда? А буларчы? Мынау да индийский натуральный таш, тоже 3000 болот. Мынау горный хрусталь 1,5, буну 1,5 миңге берем. Мынау кончиги менен 2000 болот. 2000, э, фиолетовый. А мынау дагы келдикен 3000 болот ушундай. 3000. Жакшы. Булар канча? Алар 1000 сомдон, сөйкөнүн өзү ошо. Канчадан башталат? 40 миңден жогору. Билезиктер 40 миңден жогору дейт. Мына ичкелери 40 миң экен, мына широкийлери 100 миң дейт. Ооба, эже. Мына кулончиктер болсо 8000ден 16 миңге чейин экен. Астындагылар? Кулончики. Алар эже. Эмес. 500 канча проба? 85. 85. Россияныкы экен, баардыгы таза. Таза алтын. Таза алтын. 8000ден 16 миңге чейин. Кайсылар 16 миң? Мына могу ичкелери ошондой башталат, анан кийин могу жондору ошого чейин барат. Булар 4 грамм, 3 грамм ушундай чыгат да. 16. Мына ушул дерево канча? Ана черепаханы да көрсөтүп коесуң. Новинка окшойт, э? 19 миң. Ортосу серыйлардын. Черепаха кулон. Жок, андан калбаптыр, ака. 19 миң дейт. Ак алтындар менен калбапты. Ушул вариант бар экен. Алтын бар. Мына дерево 10 миң экен. Чоңучу, дерево чоңу барбы? Мына чоңдору. Канча ушул? Булар 20 000. 20 000. Алтын жакеттер, семалар. Комплекттер канча болуп калат? Ак алтын 5500дөн экен грамм. Белое золото. Мына Ван Клиф деген комплект 45 000ге барып калат дейт. Мына комплекттердин баасын билели. 45 700. 5700 дейт. Муну эликтен өткөрүп аласың. Ван Клиф, желтое золото 50 000ден өтөт экен баасы, 50 000ден жогору дейт. Тюльпан Кострома 80 000. Мына комплекттер 75-80 миң.